Спирулина 100%. Уникалдуу спирулина балыырынан жасалган жогорку сапаттагы тамак аш кошулмасы. Спирулина бул түзүмү боюнча спираль жипке окшош көгүш жашыл түстөгү микробалыыр. Спирулинада толук кандуу белок бар. Анын курамына 18 аминокислоталар кирет. Алардын ичинен сегизи организмде синтезделбейт жана алмашылгыс деп аталат. Спирулинада L-аргинин аминокислотасы бар, азот оксидин синтездөөчү субстрат. Азот оксиди бул кан тамырлардын жана жүрөктүн клеткаларынын шоюлчаактыгы үчүн керектүү зат. 1 грамм спирулинада аш болумдуу заттардын саны 1 килограмм ар кандай жашылчалардыкына барабар. Спирулина чындыгында адам баласы үчүн идеалдуу азык болуп саналат. Кошулмада өсүмдүк белогунан сырткары калий, кальций, хром, жез, темир, магний, марганец, фосфор, селен, натрий жана цинк сыяктуу өтө көп элементтер бар. Спирулина өзгөчө балдарга өсүү жана өнүгүү үчүн керек. Спирулина кандагы шекерди керектүү деңгээлде кармоого жардам берет. Ошондуктан кант диабети менен жабыркаган адамдар аны ийгиликтүү колдонуп жүрүшөт. Спирулинаны ичүү кант диабетинин оор түрүнөн жеңил түрүнө өткөнгө да жардам берет. Мындан сырткары, спирулинада өтө көп уникалдуу заттар бар. Спирулинаны пайдаланууга көрсөтмө: кан пайда кылуучу органдардын химиялык, нурдук жана инфекциялык жабыркагандан кийин кандын нормалдуу формуласын калыбына келтирүүгө, ичегини тазалоого жана уйку безинин, ашказандын ооруларынан кийин микрофлорасын калыбына келтирүүгө, семирип кетүүнүн алдын алууга, иммунитетти көтөрүүгө жардам берет. Организм алсыраганда, анын ичинен жетишсиз тамактануудан пайда болгон сасык тумоо ооруларын профилактикалоодо, кант диабетинин негизги дарылануусуна кошумча катары, онкологиялык ооруларын дарылоодо, атеросклероздун профилактикасына жана ошондой эле ал чакырган мээнин, жүрөктүн инфаркт, инсульт, стенокардия, гипо жана гипертония ооруларын профилактикалоодо, катаракта, миопия, торчонун жабыркашынан өтүшүн жакшыртууга жана профилактикага, катуу физикалык оорчулукта, вегетариандык тамактанууда организмге күч берүүдө жана спортсмендерде жакшы колдонулат бул продукция.